Салам урматтуу достор, биздин угармандар ушул 10 мүнөттүк подкастта кош келдиңер деп айтайын. Жана ушул микрофонго Акуну чакырайынчы, кош келдиң деп. Салам Мирел, кандайсың? Жакшы, абдан сонун. Биз болсо досторубуздун баардыгына тең кутман күн. Кандайсыздар? Маанайыңыздар жакшыбы? Курсак токпу? 6-январга келип калдык баарыңыздар менен. Анан бүгүн кандай кыз жакшы аял болот деп сөз кылалы деп атабыз. Анда бүгүнчү Мирел, микрофон сеники толугу менен эле. Негизи туура эркектердин көз карашы менен кыскача айтып кетейин. Албетте мен өзүм бойдокмун. Бирок кыздарды тандап жүрөсүң. Албетте тандап жүрөм. Анан эме деп айтмакчымын да, жанагы достор бар да, алар уже үйлөнгөн, байкелерибиз бар, аталарыбыз бар. Мүмкүн алар мен айткан сөздөрүмдү угуп алып күлкүсү келет. Жок, анысын карабашың керек, мунусын карашың керек депчи. Мында айтып коет эмес беле, бир тамашалуу видео чыккандай, ар кандай сен кызга айтат экен апасы, сен ал менен жакшы сүйлөш, характериңди көрсөтпө дейт. Характериңди билебиз. Эми көрсөтпөй тур да, сен акылдуу бол да, үйлөнгөндөн кийин анан кийин көрсөтө башта дейт да. Ошентип айткандар бар экенби? Тамашалуу катары видеону айтып атам да. Бирок негизи эркектерде кыздарды караганда негизи мындай айтып кетеличи, көбүнчө учурда эмне болуп калат? Бул жакшы таза кыз болушу керек, үйдө оокат кылганды билиши керек. Ата-энелеринин мындай кандай айтсам, ар бирөөнүн өзүнүн көз карашы бар, албетте эркектин кандай тандайт экенин, бирок көбүнчө учурларда ушул үйдө отурган, үйдө мындай айтканча жакшы келин болуп бере ала турган кыздарды тандайт. Негизи боюнча, анысы да туура. Бирок мындай айтып кетмекчимин, баары андай карабайт, ар кандай болот. Негизи мен бир нерсени байкап кеттим да, кызыктуу нерсе. Жана айтат эмес беле, ата-энелер мурун азыр жаза албай тамак жазып атсаң анан кантип жазайсың дейт го. Чынында анан кыйналат, бирок негизи кыздын ушундай касиети бар экен. Мен өзүмдүн карындашым, анан жаштарды көрүп атып байкап атам. Азыркы жаштарды көрсөк, кыздарды, жаш кыздарды, алар болсо TikToктон чыкпайт. Instagram, TikTok ар кандай эмеден чыкпайт да, анан тамак жасабайт, ата-энелеринин колунда отурушат анан деп айтып атам да. Бирок мен байкасам, андан убакыт өткөн сайын кыз өзүнө эле келет экен. Ал албетте тамак жасаганды үйрөнө баштайт, өзүнө жагымдуу болуп, кызык боло баштайт экен. Мен бир да кандай көрө элекмин, мүмкүн бар, бирок мен көрө элекмин андай кызды, жаш кызды кызыкпаган аягында. Баары эле айтат, мен жаш кезде эчтеке кылбачумун, үйдү да жыйнабачумун дейт. Аз карасаң үйдү жыйна албай, жүрө албайм дейт. Анан кээ бирлер баланы жаман көргөндөр бар, кандай кичинекей бала, бирок аяны көрсөң балдарды сүйүп, сонун өстүргөн. Жанын бергенге даяр. Мындай айтмакчымын, ошондой кыздарды, мындай бул катуу сөз болуп калышын, аларга мындай айтканча эме койбошубуз керек да. Ой, бундай кыз жарабайт деп. Жок, албетте эле бой кыз жарайт. Эмеге бул менде мындай суроо болуп кетти, Мирел. Эркек сүйбөй туруп, бул аябай жакшы мондай деп, бирок сүйбөй туруп ала алабы аялдыкка? Алат, ал эле жүрбөй. Негизи ушундай эле болуп жүрөт. Бирок көбүнчө учурда, албетте 100% деп айтпайм, бирок көп учурда андай эркектердин мындай айтканча мындай тентип жүргөндөрү болот ба? Эмне үчүн деп сурасаң, мен жолугам да ошондор мен. Эмне үчүн десең, анда мен сүйбөй калдым, мен сүйбөчүмүн дейт. Негизи биз эркек үчүн биз кызды сүйүшүбүз керек экен. Албетте сүйүүбүз болсо биз мындайбыз да, эркектер кандай айтканда завоевательдербиз да, бир нерсени басып алышыбыз керек. Эркектик биздин мүнөзүбүз деп коелучу, жетишибиз керек. Ошондой эле жумуштан деле чоң ийгиликке жетиш керек. Биз жана айтып эмес беле, кризис среднего возраста деп эркектерге келип калат эмес беле, анткени алар ойлонуштайт. Эмне кылдым мен, эмнеге жеттим деп анан кайгыра баштайт. Жеткендер жакшы жүрбөйт. Ушундай эле эркектер ушундай. Анан аял алганда бул кызга жетет, үйлөнүшөт, анан кыз эми каяка барат? Аял каяка барат дегенде, ооба, кызыгы жок боло баштагандан ал башкаларды көз карабайт. Кечирип коюңуздар жигиттер, мен бойдок болуп атып, мүмкүн түшүнбөстүктөн кылып айтып атам, бирок мен көп учурда байкап калдым ошонусун. Анан мен дагы деле мындай розовый очки кийип турам. Анда коркуш керекпи анда? Күйөөгө тийгенден кийин ал кызыгы тарагандай башка бирөөнү карайт. Анда деп туруп коркуш керекпи же кантип анда жакшы күйөөнү тандаш керек? Албетте коркуш кереги жок мындан нерсе. Кээ бирлер айтат, боло берет, ал эркек ансыз жүрө албайт деп, бирок көп эркектер да бар. Анан мен өзүмө үмүттөнөм, мен да антпейм деп. Негизи эгер аял болсо өзүнүн күйөөсүнө кызыктырып турса. Кызыктырып, анан негизи эркек эмне керек? Анын жанында болуп, аны колдоп туруп,
эркек ушуну каалайт. Эркек деген мындай эркектик сезимди каалайт. Эгер аялы келип андан жардам сурап, андан жакшы сөз айтып, мындай кандай десем, мындай эркек сезип турса, мен күйөөсү экенмин, мен мындай коргоочу экенмин, мен үй бүлөнүн ээси экенмин деп турса, анда эркек эмете баштайт. Бирок ошол учурда эле кыз өзүнө мындай кызыктырып турса, ошондо гана эркек эмете баштайт да, мындай ойгоно баштайт да, деп туруп кайра эметип ошентип сүйө баштайт. Негизи эркек ушундайбыз да. Бул жакшыбы жаманбы деп айтылбайт, бул болгон иш. Ошондуктан кызды дагы тандаганда болот эмес беле, сүйбөй алып алса тилекке каршы ошондой болот. Кээ бирлер айтат сезим келет деп. Жок, сезим анда келбей калышы мүмкүн. Сезим көп учурда наоборот кетип калат атпайбы? Жок болуп калат атпайбы? Мен сүйбөй калдым. Мурун башка эле. Мурун тиги мындай эле деп көп кыздар айтып калат. Ушул жерден жана влюблённость менен анан любовь болуш керек бул жерде. Ошо айырмасын караш керек. Биз анда сүйгөндө биз жашпыз, биз жас болбосок дагы сүйөбүз. Көзүбүзгө мындай керебиз, эчтекени карабайбыз. Бирок ошол учур өткөндөн кийин анан ал кыз анчалык сулуу эмес экен, кирпиги тартылып калган экен, тиги көрсө бул мындай экен, характерде чыдабай кетип, ошондой болот эмес беле. Негизи ушул учурду дагы өтүшкө неме болуш керек, сүйүш керек. Мындай айтканча влюблённость бул башка, сүйүү деген бул башка. Албетте экөө тең болушу керек өз убагында. Ооба. Канча убактыбыз бар? Дагы убактыбыз бар, 1-2 мүнөт сүйлөсөк болот. Жакшы. Анда кандай кыз жакшы аял болот дегенде эркектер көрсө үй иш-чараларына жакшыбы, тартиптүү, таза кызбы, ары бери баспайбы, мен баягы кадыр баркымды түшүрбөй аял болуп жакшы келин болуп берейби деп ошол жактарын карайт экен да. Бирок негизи бул ушундай ой менен келет адамдар, негизи анан кийин жакшы кыз алып алып, мындай айтканча, жакшы кызды сүйбөй же сүйүп алып кандай болсун, жакшы кыз, эми ал кыз болсо ага кызыгы жок болуп калат убакыт өткөн сайын. Үйдө отур, аялсың да дегендей калып калатпайбы? Негизи бул жакта бул бир эле критерий айтылбайт. Кыз үйдө эле отурган ушул жакшы кыз. Албетте кыз деген бул мындай айтканча, мындай аял, ал дагы адам, ал да сезим, ал өзүн мындай бир кудайдын бир пендеси. Ошондо анда да караш, ал дагы өзү жашаганга укугу бар, өзү каалагандай. Негизи ушундай кандай гана өзүңө кызык болгон, жакшы көргөндү алышы керек да. Албетте ар кандай нерселер болот, ар кандай күнүмдүк жашоо болот, сүйүү кетет, розовачки чечилет. Ошондо сен түшүнүшүң керек, ошол кыз менен жашай аласың, жашай албайсыңбы дегендей да болот да. Бирок албетте сүйүү, күйүү дагы өз ордунда болушу керек. Жакшы. Анда биз угармандарыбыздын пикирин күтөбүз. Кийинки подкастта улантабыз, анткени биз соңуна чыгып жетишпей калдык. Эң биринчи Мирел, мен ойлойм, адам баягы аял алып атканда эркек ал жоопкерчилигин, ата-энесинен жоопкерчилигин алат да ал кыз үчүн. Анан эң биринчи кезекте бул Кудайдын алдында жоопкерчиликтүү болот экен да, ошол куруп аткан үй бүлөсү үчүн. Анан эркек мен жараткандын алдында ушул айым үчүн жоопкерчиликтүүмүн десе, анда бул жакшы. Эгерде сен айтканда өзүнүн эле плюстарын ойлоп туруп анан алып алса, анан ошол бойдон калсачы, анда бул жараткандын алдында бул чоң эле жоопкерчиликке тартылып калат да. Ошондуктан мен ойлойм, эркек үй бүлөнүн башчысы болгондуктан ал ошол үй бүлөсү үчүн, куруп аткан үй бүлөсү үчүн, анын ар бир мүчөсү төрөлө турган балдар үчүн жараткандын алдында жоопкерчиликтүү экен. Бул нерсени эстен чыгарбайлы. Эстен чыгарбайлы. Кыскача дагы кошумчап кетсем, ушул жерде албетте аял менен эркектин өзүнүн милдети бар үй бүлөдө. Ошол экөө тең өзүнүн милдетин билип аткарганга билиш керек. Анда бири-биринин милдетин аткара алса, анда бул башаламан болуп кетип, түшүнүксүз болуп кетет. Экөө бири-биринин милдетин билсе, эркек катары эркек, күйөө катары күйөө, кыз аял катары аял болуп милдетин аткарып турганда, анда экөөнүн ортосунда ушул айтканча тынчтык болот деп койсо болот да, кыска сөз менен. Жакшы, биз болсо саатыбызды жыйынтыктайбыз. Ал Китап Чекит медиа сайтына катталганды унутпаңыздар. Кийинки подкастта ушул теманы улантабыз. Биз менен болуңуздар. Биздин сабактар менен кененирээк Ал Китап Чекит медиа сайтынан таанышыңыз.